Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Пневмонияга каршы колдонулуучу эмдөө каражаттары жаңы коронавирус илдетинен коргой алабы? Жок, пневмонияга каршы колдонулуп келген пневмокок же Б тивиндеги гемофилдик таякчага каршы эмдөө сыяктуу эмдөө каражаттары жаңы коронавирустан коргой албайт. Бул вирус башка вирустардан түп тамырынан бери айырмаланып турат. Ага атайын вакцина керек. Азыркы жерде окумуштуулар COVID-19 илдетине каршы вакцинаны иштеп чыгууга аракет кылышууда. Эми дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму аларга көмөк көрсөтүүдө. Аталган эмдөө каражаттары коронавируска каршы натыйжасыз экендигине карабастан, башка респиратордук ооруларга каршы эмдөөлөрдү жүргүзүү сунушталат. COVID-19 илдетин токтотобуз.